Алейкум, достор! Кандай турасыздар? Ушундай жаманда трак бузулган. Жүк алып алып кетип баратканда трак бузулган, бул азап нерсе. Мен Оклахома штатындамын. Азыр уктайын десем, биздин диспетчерлер чалып калды: «Алмаз байке, куткарыңыз, Сэм Экспресстин бир жигити Техастан жүк алыптыр, Канзас Сити деген шаарга бараптыр, Канзас штатына. Анан трагы бузулуп калыптыр». Карасам, бизден 60 майл экен. Азыр ошол жигитти куткарганы баратам. 60 майл айдап барып, трейлерин алып, Амазондун жүгү экен, анан Канзас Ситиге жеткизиш керек болуп атат. Ошентип бири бирибизди колдошубуз керек. Машина бузулуп калганда түшүнөбүз, башыбыздан абдан көп кыйынчылык өткөн. Азыр ак чардак менен барып трейлерди илебиз дагы, биздин компаниядагы жигитке ак жол каалап, трагын оңдотуп ал деп туруп, жолго чыгып кетебиз. Достор, бул деген биздин компанияда иштеген жигит иностранец бала экен. Диспетчерлер да айтып атпайбы, ал кыргыз жигит эмес, иностранец депчи. Азыр барабыз, сүйлөшөбүз, акыбалын көрөбүз, анан трейлерди илип алып жолго чыгабыз. Достор, анда видеонун уландысы болот, кудай буюрса. Анда кеттик. Left at the fork, then turn left onto West Airline Road. Достор, келдик бул жака, бат эле жетип келдик, бир 50-55 мүнөттө эле жетип келдик. Исмайыл деген бала экен. Исмайыл деген баланы азыр табабыз. Трактын номери 45 дейт, телефонун берди. Мына могул жерде Лавс деген заправка бар экен, ошо заправканын ичинде бузулуп калыптыр. Азыр ичине кирип бир сыйра карайбыз. Трак номери 45 деп, Сэм Экспресс деп издейбиз, болбосо анда Исмайылга чалабыз, сүйлөшөбүз. Анан мен азыр жүктү алып алайын, анан сиздерге айтып берем ситуацияны, кандай болуптур. Техастан, мен жана Канзас штаты деп койдум, бул Миссури штаты болуп калат да, Миссури штаты. Миссури штатын көздөй кетебиз, достор. Then turn right. Анан Техастан Миссури штатын көздөй жүктү деген 2000ден ашыгыраак бир сумма калыптыр. Анан бул бузулуп калганга чейин өзү алат, мен бул жактан алып алып тиги Миссуриге алып барганга где-то 450 майлды 2 доллардан алыптыр, бир 900 долларга алып кетем го. Буга да жакшы болот, мага да жакшы болот. Мына Лавс деп жазылып турат. Азыр ичине кирип издейбиз. Көрдүңүздөрбү, могу жакта трактардын баары тизилип турат. Достор, мына ак чардак мыякта токтоп турат, могул фретлайнер бузулуп калыптыр. Деф проблема дейт, деф проблема жаман да. Көрдүңүздөр, туташтык экен, мыякта Сэм Экспресс деп жазылып турат. Ушул трак бузулуп калыптыр. Азыр мыяктан болсо могу трейлер, Амазондун трейлерин алып кетебиз азыр. Can I shooting you? No. Yeah. Bro, you have problem with that? Yeah, you can see. What? Ah, you have problem with that. Yeah. Now we have to drive to dealership, eh? Yes, and fix. Okay. Everything will be good. Don't worry, bro. Достор, ушул экен. Азыр деген бул трагы жүрөт экен, бирок деф бузулуп атыптыр. Азыр деген муну чыгарат, мына чыгарып атат, айдап. Көрдүңөрбү? Азыр бул жактан трейлер бошойт. Мен муну алып кетем, анан бул кайра бул жака коюп коет. Мына жакшы жигит экен. Бул тияка эле коюп коем дейт. Трагы фретлайнер экен бул. Жакшы, анда биз тиги трейлерди алалы, достор. Кошулду. Азыр бир сыйра карап коелу. Аркасы монтип карап коюш керек. Сонун кирди. Азыр могуну бүтүн түшүрүп өйдө көтөрөбүз. Кабелдерди илебиз. Анан кетебиз, достор. Оңой эле, биякта деген кызылы болот, кызылды кызылга тагабыз. Бул жагына мындай кылып. Бул жагында да экинчиси болот, көгү. Көгүн көккө тагабыз. Бир кол менен кичине неудобно болуп атат, ата эки кол менен бат эле болот. Мына, көрдүңүздөрбү? Кызылы, көгү, анан могу электричествосын алып келебиз дагы. Могул жерге тагып салабыз. Электричествосы мына тагылды. Азыр светтер күйүш керек трейлердин. Трейлердин свети күйүп турат. Бирок слабо күйөт экен го свет. Эмнеге слабо күйөт атат? Я жок, күйгөн жок. Эмнеге күйбөй атат, я, достор? Текшеребиз азыр. Мына, свети күйдү. Ушинтип текшериш керек. Арттагы светтери күйдү. Анан муну деген сүрөткө тартабыз. Сыйылдын баарын сүрөткө тартабыз. Светтердин баарын текшеребиз. Мыягында да свети күйүп турат. Сыйыл бар бекен? Мына, бар экен. Болду, азыр кагаз пагаздарды тактап алып, жолго чыгып кетебиз. Ошондой, достор. Достор, трейлерди алдык, бирок мен жана башкача түшүнүп калыптырмын. Көрсө, бул деген Миссуриден жүктү алыптыр. Анан деген Техас штатына жеткизип баратыптыр. Техас штатына жеткизип, аяктан пустой трейлер алып, round trip деп коет, анан кайра Миссуриге алып келиш керек экен. Бул деген абдан узун trip экен. Где-то бул общий суммасы где-то 2200 бирдеме доллар төлөп берип атыптыр. Мага диспетчер айтты, 2100 бирдеме төлөп беребиз. Ошону Техаска алып барып жүктү. Кайра мен деген Миссуриге келишим керек экен. Мен жана туура эмес түшүнүп калыптырмын да, мен наоборот Техастан мияка жеткени калды го десем, бул жаңы эле чыккандан кийин бузулуптур да. Көп деле жүрбөптүр. Бул где-то бир 400-450 майл жүргөндө бузулуп калыптыр. А так общий где-то 1000ден ашыгыраак майл окшойт. Бул жүктүн ар бир майлына 2 доллар төлөп берип атыптыр. Анда, достор, кеттик. Мына бул жакта дагы тракторуна көрдүңүздөрбү, чымчыкка окшоп бүт бапта элдер тизилип турат. Анда акырын мондайынан чыгып алып, жолго чыгалы. Эмне кылабыз анда, достор? Жолго чыгып алып кеттик.